Илгери илгери өткөн заманда короз менен тычкандар болгон экен. Короздун аты Заңкылдак, тычкандардын аты Чымын Куюн. Тычкандар оюндан башка эч нерсени билишпейт. Короз болсо келерден кечке иш кылат. Бир күн короз буудай таап алды. Чымын Куюн, бери келгиле, карагылачы, мен эмне таптым. Тычкандар жүгүрүп келишет. Кана, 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 кана! Адамды алып, тегерменге жеткирип тартыш керек. Аны тегерменге ким жеткирет? Мен барбайм. Мен да барбайм. Мейли эмесе, мен өзүм бүтүрөм. Короз тегирменге барып, буудайды тарттырып, ун кылып чыгарып келип, тычкандарды чакырды. Чымын Куюн, унду тартып келдим. Муну камыр кылыш керек. Ким камыр кылат? Мен эмес, мен эмес. Эми короз камыр жууруду. Чымын Куюн, тандырга от коюш керек. Ой, баракелде! Камырды да жууруп салдыңбы? Эми бышырып сал, азаматсың. Короз отун терип келип, от жакты. Эми ким нанды бышырат? Биз ойноп алалы, мен жарабайм да. Короз таттуу нан бышырды. Тычкандар чуркап келип, дасторконго отурушту. Токтогула, алгач мен суроолорума жооп бергилечи. Буудайды ким тапты? Сен. Ким тегерменге тартып келди? Сен. Ким камыр жууруду? Албетте, сен. Ким от жагып бышырды? Сен да. А силерчи? Биз жыргап ойнодук. Баргыла, дагы ойной бергиле. Тычкандар унчукпай калышты.